Урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, мен буюрса Москвага кеттим. Эми баары бир Шоке досум мени баары бир камайт, мен ачык айтайын. Келбейм, жакшы калгыла. Мен мына элдин талабы, мына ютубтарда, мына көп жаңылыктарда камасын деген, айтып коеюн, сөздөр чыгып атат, айтып коеюн. Мамлекетти тоногондор камалыш керек. Коррупция мына пигине жетти. Мына Илимянов камалды, шопур. Кудай буюрса, кыргызстандыктар, тазаланышыбыз керек, тазаланышыбыз керек. Мени шайлаган, мени колдогон досум менен эл үчүн кол үзүштүм, ачык айтайын.